Ассаламу алейкум, урматтуу достор. Бишкектин базарына, жолдун боюндагы кечки базарды силерге улантып жатабыз. Кеч кирип калды. Ошондой болсо дагы биз бааларды, кечки базарда турган мыналардын бааларын көрсөтүп кетебиз. Базар кандай болуп атат? Бири 8 объемдогу 2000 доллар экен. Айды 100. Бул жерде камри турат. $8000 экен. Кызык көп экен. Мына көрүп коюңуздар, $8000 экен. Бул жерде Toyota Yaris турат. 187 000 км жүргөн 1.3 объем. 2003 жылы чыгарылган 1.5 объемдогу Toyota Yaris жолдун боюнда турат. $4400 экен. Ал эми бул жерде болсо Subaru Impreza үлгүсүндө гана өтө талкууга түштү. Бул жерде соода болуп жатат экен. Мака канча экен баасы? 3.5 мың, окончательный. Окончательный баасы 3.5 мың. Акыркы баасы $3500 берип салат экен, көрүңүздөр ошону. Жолдун боюнда кетип турат. Биз силерге бул Camry үлгүсүндөгү унааны жана көрсөткөнбүз. Ушул унаанын ээси келип калды. Ички салондорун ачып силерге көрсөтүп коелу. Балким Camry үлгүсүндөгү унааны издеп жүргөндөр болсо көрүңүздөр. Toyota Camry. Мага пробег канча пробег? Ал мага. Пробег канча пробег? Пробег. 135. 135. Азыр эле жүрүп турба. Арзаныраак айтып турган. Мына көрүңүздөр, ички салондор таза. Силерге номерин көрсөттүм. Издегендер болсо көрүңүздөр. Биз силерге бат-баттан мындан ары турган унааларды көрсөтүп өтүп кетели. Бул жерде Россиядан келген ошот бул Honda Accord. Аны сурап көрөлүчү. Honda Accord 2000 жылы чыгарылган экен. $3300. Азыркы сыртынан бир карайлы дагы ички жактарын силерге көрсөтөлү. Салам алейкум. Ички салон көрсөтүп коебу? Мына документ кандай экен бул? Россиядан келген бу? Кыргызстанга кантип айдап жүрсө болот? Мисалы сизден кимдир бирөө сатып алчу болсо кандай документтерди сунушталат? Ушул суроо боюнча бир аз кеңирээк жооп берип койсоңуз жакшы болмок да. Кандай документтер? Анекине документ ушундайда айдап жүрөбү? Ооба, мисалы оң рулдурлар уже запрет коюлган деп айтышат эле да. Мисалы аларга кандай болот деген суроолор көп узатылат да. Сиз азыр ким коюп атат? Азыр мисалы мисалы азыр сиз российский номерде келдиңиз да. Ал келгенден кийин азыр бул жака каттап түшүп кандай кылыш керек экен? Учетка, временный учетка туруп койгон болду. 3 деп атабыз. 3? Временный учетка туруш керек экен да, азыр да. 3000 доллар акыркы айдап келген. 3000 доллар акыркы баасыбы же андан түшүп беришиңиз мүмкүн бе? Реальный керек болсо. $100 мен айтам. 100 доллар. 2.9'га берет экенсиз да. Коробкасы бул баягы спортивный ошо да, сыр деп койдук. Коробкасы жакшы. Мына Россиядан келип тур, урматтуу достор. Временный жазып айдап жүрөсөңүздөр болот экен. Биз мына кийинки унааларды силерге көрсөтөр эле анда убакыт албай. Бул жакта Honda Sierra турат, 98 жылы чыгарылган 2 объемдогу. $4200, коробкасы автомат. Телефон номерин жазып алыңыздар дагы, биз бул жактагы унааларды силерге көрсөтөлү.
жолдун боюнда миңдеген миңдеген кеч кирсе дагы миңдеген унаалар турат. Ушуну силерге азыр көрсөтөбүз. Бул жерде кара түстөгү Honda Stream үлгүсүндөгү унаа турат. 1.7 объем, 2001 жылы чыгарылган, 3.8 сурап жатат экен. Бул жерде болсо Subaru Legacy Blue 5 2004 жылы чыгарылган 2 объем, 4200 доллар, 0771 96 95 96 96 деген номерлерге байланышып чыгып көрсөңүздөр болот. Биз силерге бул жерде турган Мерседесди сатуучу болсо, сатыла турган болсо көрсөтөбүз. Бул сатылбайт окшойт. Бул жакта турган унааны көрсөтүп коелу силерге. Степ чыгып кетти деген кызыл түстө степ, ушундай көрсөтүп коелучу. 2000 жылы чыгарылган 2 объемдагы отличный состояние экен, 4500 доллар. Номерин жазып алыйм экен. Отличный состояние. 4500 доллар. Келесиз бекен, номерин көрсөтүп коесуз, номерин. 0725 57 89 деген номерлерге байланышып чыгып көрсөңүздөр болот. Бекен, несин жасаш керек, ошону айтыңыз. Жасай турган жери жок азыр, бүт сон. Только басын келиш керек, документин сизге өткөрүп беришиңиз керек болду. Ооба. Коробка мотор документ, документ өзүндө, коробка мотор жакшы. Кудай шүгүр. Акыркы басын канчага бересиз бар? Реальный клиент болсо. Реальный клиент болсо 4-3-кө 4-2-ге келтирип беребиз да. 4-3-кө 4-2-ге келтирип беребиз. Бул летний дөңгөлөк барбы запасында жок? Летний дөңгөлөк, 2 дөңгөлөк бар. 2 дөңгөлөк бар. Кош беребиз оларды. Жакшы, кош берем мен, келишсе аны. Пробег канча бекен? Пробег 300 так. 360 да. 368 бекен. Мен бекен, номериңизди көрсөттүк. Номер көрсөтүп коеюн. Кетип баратат. Бул жерде Марк 2 үлгүсүндөгү унаада ачылып баратат, бирок биз көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк болбой калды. Биз бул жактагы унааларды көрөлүчү. Мына эмне деген унаа турат бул жерде? Honda CMX деген 99 жылы чыгарылган 2 объемдогу 2500 доллар. Айда, силердики эмес бекен? Максат, айда. Айда, силердики? Бул жок. Канча экен бекен баасы? 2.5. 2.5 болор баасы канча бар? Реальный клиент болсо. 2300 долларга берет экен. Бул жерде Одиссейди көрсөтөлүчү. 3300 доллар экен. Азандагы айтып калды, урматтуу туугандар, азан айтып аткан учурда токтотушубуз керек. 1-2 унааны силерге көрсөтөлү дагы токтотолу. Бул жер өтө суу болуп кетиптир. Өткөнгө мүмкүнчүлүк жок. Бул жерде Nissan Primera универсал үлгүсүндөгү унаа. $3000 сурап жатат экен. Бул жерде Талас номериндеги Nissan Sefiro унаасы турат. 95 жылы чыгарылган 2.5 объем, срочно сатылат экен, 110 000 сом. Көрүңүздөр, 110 000 сомго Nissan Sefiro. Бул жерде сиздер Mitsubishi Outlander деген үлгүсүндөгү унааны сиздер сураган болчусуздар, ушундагы силерге азыр көрсөтүп коебуз. 2004 жылы чыгарылган 2.4 объем, 4800 доллар. Бензин газ менен дагы жүрөт экен. Бул жерде Honda Stream 2001 жылы турган унаа турат. 2 объем, 3600 доллар. Урматтуу достор, бул жерде бир Toyota Yaris деген сонун машина бар экен. Ушуну көрсөтүү менен жыйынтыктайлы, азан дагы айтылып калды. Газ менен бензин менен дагы жүрөт экен. 2003 жылы чыгарылган 1.5 объем, баасы 4500 доллар. Toyota Yaris деген баасын сурап көрөлүчү. Акыркы баасы канча экен бекен? 4 болот.
Акыркы басы 4000 доллар берет экен. Ички салондорун иштеп экен, жакшы кылып көрсөтүп берилчи. Эй! Мына достор, жолдун боюнда унааларды сиздерге көрсөттүк. Эгерде сурооңор болсо дагы калтырыңыздар, дагы көрсөтөбүз. Арзан унааны жолдун боюндан дагы тапса болот. Биздин каналга жазылыңыздар, Бишкек Кабар каналы. Мындан ары сиздерге сатылып жаткан үйлөрдү, участокторду көрсөтүүнү улантат. Биз менен бирге болуңуздар, Бишкек Кабары. Көрүшкөнчө, сак саламатта туруңуздар.